Пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн берекелүү хадисинде: «Ла тадрибул ужух», — дейт, «жүзгө чаппагыла», — дейт. Адамды жүзгө чаап, жүзгө уруу бул харам. Бети башын көгөртө коюу бул шариятта арам нерсе болуп эсептелет. Демек, карасаңыздар, жаш бала төрөлгөндө эмгек деп коебуз, эмгеги бар, эмгеги былкылдап турат. 2 жаш, 2,5 жашта баягы эмгегине сөөк катат дагы, баягы жер сөөккө айланат, баягы былкылдап турган мээ жок. Медицинада ошону айтат экен: жаш баланын мээси 2,5 жашка чейин өсүп жетилет экен. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам жана бетке урба дегенин мааниси ошондо дейт да. Анткени баш көңдөйү турат, бирок мээ али толо элек, пустой какой-то бир. Өзүнүн мээ өзүнүн көлөмүнчө канчалык деңгээлде өсүп жетилсе, ошол жерин гана ээлеп турат дагы, баштын ары жагы көңдөйү болот экен дагы, бала чаканы катуу.